Достор, анан үйгө келип постту карасам, бир саатта 300 000 адам көрүптүр. Базар жок, чоң рахмат, бирок лайк аз экен. Неге мен жакпай атабы же видео? Мен просто таң калып атам. Сиздерден просто сурайынчы, баспай эле кой, майли да. 300 000 адам көрүптүр, бирок лайк аз. За что? Мен эсимен чыгарган жерим жок. Азыр активный подписчиктерге 1000 сом берем, бирок лайк жок го. Ушунда мындай кылабыз. Короче, эми түшүндүңөр да, киресиңер дагы, эң активный подписчиктерге, эсимен чыгарган жерим жок, бир саатта аныктап берип коем. Рахмат, майли. Осы сәт. Ата деген жонуна кара кызым да, кара кызым, кап кара кызым го. Короче, кытай. Ойбой, эй, жөн, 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 жөн. Бейнеңді елестеттім сенің, ақ бұлттардан махаббат дәл анашымдай сұлулықты берген саған. Не кылайын, не кылайын?